Эй, балдар, мен абдан мороженое жегим келип жатат. Дүкөнгө баралы анда. Андан көрө балмуздакты өзүбүз жасайлы, бул абдан кызыктуу болот. Балмуздак деген эмне? Балмуздак деген бул мороженое, а менде болсо банан, кулпунай жана алма бар. Кулпунай деген эмне? Бул клубника, кыргызча аталышы. Ошондо ар бир мөмө ар башка түстөгү балмуздак болобу? Эң туура. Келгиле, баарыбыз бирге жасап баштайлы. Алгач мөмө жемиштерди жууп алалы. Банан, кант, сүттү аралаштыргычка куюп, жакшылап аралаштырабыз. Андан соң чөйчөккө куюп, муздаткычка салабыз. Эми алма, кант, сүттү аралаштыргычка куюп, жакшылап аралаштырабыз. Андан соң чөйчөккө куюп, муздаткычка салабыз. Кулпунай, кант, сүттү аралаштыргычка куюп, жакшылап аралаштырабыз. Андан соң чөйчөккө куюп, муздаткычка салабыз. Убакыттын өтүшү менен балмуздагыбыз да даяр болду. Карагылачы, банандан сары, алмадан жашыл, кулпунайдан кызыл түстөгү балмуздактар болду. Бул жашыл түстөгү балмуздак эмнеден жасалган? Алмадан? Демек, клубника деген бул кулпунай турбайбы, э? Демек, ар кандай мөмөдөн ар кандай балмуздак жасасак болот турбайбы, э?